Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев УКМКнын абагына жайлуу эле жайгашыптыр. Бардык керектүү шарттары түзүлгөн. Алган эмес ысыктын күнүндө желдеткичи да коюлган. Буга чейин бул камерада экс-мэр Куанычбек Кулматов дагы эки эркинен ажыратылгандар отурган экен. Атамбаевдин келерине бул камера бошотулуп, тиги үчөө башка жака көчүрүлгөн. Ошентип Алмазбек Атамбаев үч адам отурчу камерада жалгыз жатат. Айта кетсек, кыйноону алдын алуу боюнча улуттук борбордун директору Нурдин Сулайманов жана чүйдөгү өкүлчүлүгү менен биргеликте УКМКнын абагына кирип Атамбаев менен баарлашкан. Мурдагы президент менен баарлашууда Атамбаев дарыгерлер күн сайын 3 жолу кан басым текшерип жатканын, жактоочу да кирип чыгып жүргөнүн айткан. Андан сырткары камерада кичинекей жарык берүүчү жабдык бар экен. Болгону ошону кечкисине өчүрүп коюшун суранганын, кечинде жарык болгондуктан уктай албай жаткандыгын, ошол маселени чечип берсеңер жакшы болмок деди, деп билдирди Сулайманов. Ал эми бүгүн маалым болгондой, мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин башкаргоо чарасын кароо боюнча арызы 16 августта саат 10 Бишкек шаардык сотунда карылат. Сотко Алмазбек Атамбаев да катыша турганы айтылууда. Белгилей кетсек, Алмазбек Атамбаев 26 августка чейин УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Мурдагы президентке башкы прокуратура 5 айып койгон болчу. Алар укук коргоо органдарынын кызматкерлерине карата зомбулук жасоо, башаламандык уюштуруу, адам өлтүрүүнү уюштуруу, адам өлтүрүүгө аракет жасоону уюштуруу, кишилерди барымтага алуу, кийин Атамбаевка ТЭЦ-ти модернизациялоо жана форум имаратына байланышуу дагы 2 иш боюнча айып тагылган. Ички иштер министрлиги болсо улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин ыкчам отрядынын кызматкери Үчөн Ниязбеков өзүнүн ок атуучу автоматына атылды деген маалыматты төгүнгө чыгарды. Министрликтин басма сөз кызматы тараткан билдирүүдө айтылгандай, окуялардын жүрүшүндө алынган курал жарактардын баардыгына трансологиялык жана баллистикалык экспертизалар дайындалды. Экспертизанын жыйынтыктары азырынча даяр боло элек. Белгилеп кете турган нерсе, кармалган жарандардын киши өлтүрүүгө катышы бар деген маалымат сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө текшерилүүдө. Экспертизанын жыйынтыгы боюнча кошумча билдиребиз, деп айтылат маалыматта. 14 августта ИИМдин тергөө кызматы сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө 7-8 августтагы окуялардын дагы бир активдүү катышуучусу 29 жаштагы жаран кармалганын кабарлаган. Ал УКМКнын Альфа түзүмүнүн жоокери Үсөнбек Ниязбековду өлтүргөн деп шек саналууда. Мындан кийин айрым массалык маалымат каражаттары күч тармагындагы жеке булактарына таянып, Ниязбеков өзүнүн куралы менен атылганын, шектүү УКМКнын тергөө абагына киргизилгенин жазышкан. Альфа түзүмүнүн жоокери Үсөнбек Ниязбеков мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо боюнча 7 августта болгон биринчи операция учурунда ок тийип каза болгон. Анын сөөгү 9 августта Бишкектеги аларча көрүстөнүнө коюлду. УКМКнын төрагасы Орозбек Опунбаев 13 августта Бишкекте өткөн басма сөз жыйынында соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгына таянып, Ниязбековду өлтүрүш үчүн түз эле жүрөк ачканын айткан. Судебная медицинская экспертиза показала, что Ниязбекову стреляли прямой, прямо в сердце, под бронежилет. То есть выстрел был сделан специально на убой, на поражение, уважаемые друзья, я хочу же сказать. Никакого, мог бы стрельнуть и в ногу, в руку, чтобы предупредить. Нет, именно стрельба именно на поражение, в сердце. Усен погиб сразу. Ал эми ички иштер министрин мурунку орун басары Курсан Асановдун адвокаты Икрамидин Айткулов министр Кашкар Жумушалиевди тергөө бүткөнчө кызматтан четтетип турууну талап кылды. Мындай өтүнүч менен ал президент Сооронбай Жээнбековго жана премьер-министр Мухаммедкылы Абылгазиевге кайрылды. Жактоочу Курсан Асановго айып коюуда министрдин жеке кызыкчылыгы болушу мүмкүн экенин билдирип, ал тергөөнүн жүрүшүнө таасир этет деп эсептейт. Аскердик прокуратура ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановдун батирин тинтүүгө алды. Бул тууралуу анын адвокаты билдирди. Кечээ 14 августта Асанов кызмат абалына кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча аскердик прокуратурага суракка чакырылган. Жактоочусу маалыматты жайылтпоо боюнча катка кол койгонун, ошондуктан сурак тууралуу толук маалымат бере албай тургандыгын айтты. Милициянын генерал-майору Курсан Асанов ички иштер министринин орун басары кызматтан бошотулганы 14 августта белгилүү болду. Ички иштер министринин расмий маалыматында Асанов кой ташта өзүнүн пиарлоо менен алектенгени айтылат. Кызматтык электөөнүн жыйынтыгында коомдук тартипти турукташтырууда өзүнүн тапшырылган жерди кызматтык милдетин аткаруунун ордуна пиар менен алектенип, өзүнүн телефонун ошол жерде кызматкерге берип, окуянын жүрүшүн видео тасмага тарттырганы, курал жарактары кармаганга болбостугуна, аны криминалисттик эксперттик кызматкерлер гана кароого ала турганын, фото, видео атайын кызматкерлер гана тарта турганына карабастан кызматтык милдеттерди аткарууда кемчиликтерге жол бергендиги аныкталган. Бул анын кызмат ордунан бошотуу боюнча чечим кабыл алууга негиз болду, деп айтылат маалыматта. Кийинчерээк Асанов кызматтан бошотулушу боюнча билдирүү таратып, ИИМдин айыптоолоруна макул эместигин айтты.
Мурдагы депутат Равшан Жээнбековдун укуктарын болсо Азимбек Бекназаров коргой турган болду. Ал өзүнүн камала турганын бүгүн 15 августта Facebook-тагы өздүк баракчасына жазды. Анда ал имдин тергөө башкармалыгына бүгүн жактоочу менен келүүнү айтышканын жана барымтага алуу беренеси боюнча камакка алышарын билдирди. Бирок имдин басма сөз кызматы Жээнбековдун кармалышы мүмкүндүгүнө комментарий берген жок. Алим Альфанын ардагери запастагы полковник Мирлан Жилдиңбаев журналисттер үчүн жыйын өткөрүп, 7-8 августта Койташтагы Атамбаевди кармоо операциясында кесиптештердин өз ыктыяры менен кантип жардам берген айтып берди. Мен ал короого, ал үйдүн жанына киргенде бардык эмеше күтүп, ал жерде 7 гана жоокери доложник катары алып калыптыр, кете албай калганбы же чыга албай калганбы. 2 күн аларды алып чыгам деп аракеттенип жүрдүм. Телефон аркылуу бир гана ГКМнын өкүлү менен связь байланышка чыгып турдум. И то шаарга түшкөн моментте жакта связь жок болду. Өзүңүз сураган баарыңыздар уксаңыздар керек да. Анан баягы алып чыккан 6 бала менен гана кыска убакытта шаарга жеткиче сүйлөшө алдым. Алар даже билбейт экен кимден каза болгонунчу. Алар менден угушту, ошон каза болду деп мен айттым. Аябай катуу кайгыруу менен кабыл алышты. Мен өзүм чынында азыркы убакытка чейин билбейм кандай учурда кантип ошон ок жеп каза болгонунчу. Мен билем ал экинчи этажда ок жеп деди деп угуп атам да. А вот детально кандай болгон, кайсы учурда ал жөнүндө менин маалыматым жок. Жилдиңбаев учурда күзөт агенттигинин жетекчиси. Ал 7 августта кабарды угар менен Койташтагы объектисин көздөй жөнөгөн. Айтымында анда үйдө эмне болуп жатканы көрүнгөн эмес. Кечки 10:00 кийин операция максатына жетпей калганы түшүнүктүү болгонун эскерет. Биринчи түнү бир бала скорого чейин алып келип тапшырып бердим. Аны кое берип беришти мага. Экинчи күнү 6 баланы чыгарганда ошо жерде жүргөн. Служба жөнүндө түшүнүгү бар балдардын жардамы болду да. Бир гана нерсени ачык айта алам, бул кыргыз элинин башына түшкөн бир кайгылуу бир окуя болуп кетти Каргашалы. Адам өмүрү кыйылды, адам өмүрү кымбат. Бул окуяга кептелбей, кабылбай койсок деле болмок, бир башкача жолдор менен чечилсе болмок да. Интернет түйүндөрүндө болсо 7-8 августта штурм учурунда Атамбаевдин резиденциясында болгон окуяга катышып, азыр өкүнүп турган видеолор да тарай баштады. 7-8 августтагы болгон окуялар менин көз карашымды түп тамырынан өзгөрттү. Буга чейин айткан сөздөрүмдү толугу менен айтканым. Урматтуу мекендештер, жалпы элибиздин тынчтыгы үчүн мамлекетибиздин келечеги үчүн ынтымакта бололу. Ошондой эле бүгүн социалдык түйүндөрдө Койташтагы операция учурунда Атамбаев менен анын бөлмөлөрүнө кирип буюмдарын алып жаткан учурлар жана Курсан Асанов колундагы баштыкты кантип жан сакчыдан алып жаткан видео тарады. Видео абдан кылдат монтаждалып, ар кандай ракурстан көрсөтүлгөн.